Кыргызстан мамлекеттинин негизги пайдубалын, негизги байлыгы болуп, андагы жашаган бир канча ондогон аркыл улуттун өкүлдөрү жана ошол маданияттардын, аркыл салттардын, саналардын ширелеши отуруп, Кыргызстан дүйнөгө өзгөчө бир демократиянын аралы жана аркыл улуттун аралчасы дагы деп таанылат. Достор, алардын катарында Кыргызстанда көптөгөн жылдар бою өзүнүн диаспорасын унутта калтырбай, аны активдүү ишке ашырып жүргөн Карачай диаспорасы да бар. Бүгүн бизде конокто дал ушул ата журт деп аталган Карачайлар диаспорасынын жетекчиси, ассоциациясынын жетекчиси Зухра Шыдакова. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келиңиз. Рахмат. Маанайыңыз жакшы. Чарчап турасыз, түшүнүп атабыз. Себеби кечээ күнү канышай Зухра айым өзүнүн өнөктөштөрү менен кошо Кыргызстан журтчулугубуздун аттын качпасындай таанымалуу уулу Сүймөнкул Чокморовдун эскерүү кечесин өткөрүшкөн. Бул тууралуу бир аз кечирээк, кийинчерээк сүйлөшөлү. Эң эле алгач ушу Карачай диаспорасы Кыргызстанга канчанчы жылы, кайсы шарттардан улам келип калды жана азыркы тапта канча Карачай улутундагы адамдар Кыргызстанда жашап атат, эмне менен алектеги? Ассоциациянын иштери кандай болот? Карачай милдеп казалыктын заманында 1943 жыл Сталин боюнча була өзлөрүнүн жерлеринен Кыргызстандын жерине көчкөн. Көчкөн заманда 63 000 карачайын көчүргөн товарный вагон деген. 2 ноябрда 1943 жылы ошо келип кыргыздын жерине түшкөнбүз. Ушу чырайлык жер. Билдей берсин Кыргызстаныбыз 1957 жылда жана өзүнүн жерлерине кеткен. Азыр Кыргызстанда 2200 карачай милет бар. Ошо Чуйский областта жашайт, баары да Чуйский областта. Көчүргөнү була ошо жерлерде турат, элде турат. Элде турса мал менен күрөшөт, жер менен күрөшөт. Шахарда турган милетибиз баары да же доктор болуп, же юрист, ученый, академики өзлөрү биздин өзүчө милетибиз бар. Элде 6 депутатыбыз бар айылык метледе. Ошо жаш балдарла баары 100%, 90% Карачай баланы окутат. Эң сонун экен. Окутат. Окууга эс бөлөт. Чоң эс бөлөт Карачай милдет. Аладан бошаган университеттин школуну бошосала 50-60% с отличием кончает. Балдарыбыз бизди. Өзүбүздүн милдетибизди азыр Кыргызстанда турган милдет өзүнө динин, тилин, адетин саклайт. Өзүнө тамагын азырледи, этет хычын деген сиз да билесиз да, биз эткенбиз, сизде бар болуш керек канал Время Есть деген жерде да. Кыргыз ба карачайны ашканасы окшош, 70% окшош тамагы. Вот өзүбүздүн би ансамблибиз бар Үч Кулан. Кандай болсо да өзүбүздүн тилибизди, кыргыз тилинде барды милет азыр эле школада окуйт. Кыргыз тилин билсе өзүбүздүн тилибизди билет. 80-85% кыз бала карачай тил билчат. Эң сонун экен. Сиз айтып калдыңыз, азыр Чүй облусунда 2000ден ашуун карачай улутундагы инсандар жашайт деп жана сиздер бири бириңиздер менен жолугушуп турасыздарбы майрамдарда, балким улуттук тамактарыңыздарды жасап, улуттук кандайдыр бир каада салттарды азыркы күнгө чейин улантып турасыздарбы? Майрам болса жана аялдын майрамы 8 март болот, жаңы жыл болот. Ошо баарыбызда жыйылабыз. 2000 адам жыйыласыз? Жок, жок, жок. Карт адамыбыз жыйылбайт. Чоң адам. Кичик бала жыйылбайт. Ошо заманы болгон адам бар да, жыйылып өзүбүз өзүбүзчө отуруп башка милеттерде келет, башка улуттук. Башкасы жок. Айырмасы жок. Келсин эле. Келсин эле. Культура, обмен культурами сплочает народы. Это замечательно. Вот. Түнөдө Сүймөнкул Чокморов, Чыңгыз Айтматов. Ошондай чоң адамлар, ошондой белгилүү адамлар, баатырлары кыргыз милетине турат да. Ошо жердин башында болгон милет, алардын сүндөн бизди билет да Кыргызстанды. Ошо баары да бирге болсолар, культура объединяет народы. Поэтому баары да айырмасы жок, ансамблде да айырмасы жок. Баары улуттук бар.
Ушу карачай эмес барды, да. Кыргыздар бар, уйгурлар бар, орустар бар. Еврей да бар, татар да бар. Да, барсы да бар. Ушу айырмасы жок. Зухрайым, биз кызыгып турган дагы бир маалымат берип өтсөңүз. Карачай этносунун, карачай этнониминин чечмелениши кандай болот? Легенда бар да. Ушу Темирлан болгон заманда, Чингисхан болгон заманда эм артында келип Темирлан билесиз да, дань должны были платить. Ушу карачай милет жок. Перебейбиз дань десе, Темирлан тогда с лицом земли равнял, да? Ну, саатай качып кеткен, ким качып кеткен, ким өлтүргөн, ким это. Ушу легенда. Сора карча деген адам болган да. Ушу папасы айткан, уже кетип, Крымга ушу жерге кетип айткан да. Биздин өзүбүздүн жери биз бар. Кандай бир заман өткөн убакты. Сора беш бала болуп, карча, Наурус, Адурхай, Трам, Будиян. Беш бала болуп, келигиз. Өзүбүздүн жери биздин ата излейк. Атабыз айткан да бар деп. Карчанын бир баласы болгон. Келе-келе-келе турсала жолдо өлгөн, аушкан. Ошо атасы билмейин жерге жыгылып ыйлап турса, жерин былай кармап, сора ханс түшкөндү. Хансын эңскеси айткан да, папабыз айткан да, ошо карачайдын жеринде өсөт ошо ханс, трава деген. Ошо биздин жери биз деп кадау ташка салганлар, кадау таш, замок дейли орусча. Ошо да турат карачай да, ошо таш, ошо биздин жери биз деп, андан карча деген ул баланын атасы. Андан карачай деп. Караган, эл караган. 700 ошо жерден мен Адурхайны, беш бала болсо карча, Наурус, Адурхай, Трамбудиян, мен 10-чу коленосумун Адурхайны. Ошо, да. 700 болса, ошо легенда айтканча да, ар поколение 70 жыл жасаса, ошо туура келет да, легендасы 700 жыл болот. Ошо. Ошо келип Учкулан Хурузук Карчурт деген жерге биринчи орунда башлаганла. Почему ансамбль Учкулан? Ол ушул жер Хурузук Карчурт. Учкулан. Учкулан деген жер. Ошо жерден заново начали жить и ошол тарап кеткен. Абдан жакшы экен. Ал эми жакын арада сиздер Сүймөнкул Чакмаровдун эскерүү кечесин уюштурган экенсиздер. Мына ушул тууралуу маалымат бөлүшүп өтсөңүз анда. Да, түнүдө кечкиде өттүрдүк ошо мероприятияны. Адам жыйылды. Себеби жаш милет, балдар, кыздар өзүнө адамдарын билиш керек, тарыхын билиш керек. Сүймөнкул Чакмаров, Чыңгыз Айтматов, Болотмен Жылкеев, Бибисара Бешеналиева, ошо плеяда, да, айтыр. Жаш кауым, кыздар, балдар билиш керек. Билиш керек, потому что Чыңгыз Айтматов, Сүймөнкул Чакмаров, да, алай абдамбыз. Ошондой жык эмес. Жаш милет ушул жерге карап алага 10 жыл өтөбү, 20 жыл өтөбү, 50 жыл өтөбү өзүбүздүн жаңы Сүймөнкул Чакмаровлор болот, Чыңгыз Айтматовлор болот, буюрса, буюрса болот. Талантливая молодежь бүгүн болот. Вот. Ушу эмер биринчиден алага айтып билиш керек. Молодежь должна со своих героев лицо. У нас мало Чакмаров, мало Айтматовых. И сегодня как бы была задача довести до молодежи и не забывать своих. Мы не должны забывать их. Иначе, если мы забудем историю, значит, не будет нас. Не будет нас, не будет языка, не будет ничего. Демек, бул кеченин уюштуруучусу сиз. Да. Сиз дегенде, биз сизге ыраазычылык билдирели. Кылган ишиңизге, ушул иш аракетиңиздин жыйынтыгы буюрса, азыр жылдар арадан жылдар өтсө дагы өз майнаттуу